Министрликти бул жерден шайлап атсак дагы, суроо бербей кетиргиле дейсиңер. Ушул жердеги эле суроолорду бергиле дейсиңер. Биз кабинеттерине барсак, бул кишилер бизди кабыл албайт. Сүйлөшкөндөр таптакыр башкача биз менен. Мына азыр деле күлүп жылмайып отурбайбы мынакей. Мына Нурдан Көмөлович мынакей отурат. Анан кийин биз ушул жерде, биз эл өкүлүбүз. Разный вопросторду алгыла дейсиңер. Мындай биз эл үчүн бир нерсе кылабызбы же ушул жерде добуш берип эле, кнопканы басып эле отура беребизби? Мисалы, мектептердин немелери, крышалары кулап атат. Нурдан мырза, мен сиздин ордуңузда болсом, мынтип күлүп отурмак эмесмин. Менин көзөмөлүмдө болсо ошол нерселерчи. Биз эл өкүлүбүз, биз берки тараптабыз, урматтуу төрага. Булардын аркы тарапта. Эми бул оюн ушундай, бул мамлекеттин эме структурасы ушундай. Биз буларга суроо берип туруп, ошол суроолорду алышыбыз керек же болбосо антпесек, мектептерибиз кулаган боюнча кулай берет. Мен түшүнүп атам, ооба, биз, конечно, ошол жердеги эле суроону беришибиз керек, бирок башка дагы возможность бербей атпайсыңарбы? А комитетке деле бардым менчи, комитетке деле бардым, ал жериңерге деле бардым, ал жерде деле ушундай эле төрагалар менен урушуп кете жаздайм. Эми мындай, коллегалар, эми акыл үйрөткөн болбоюн, бирок биз эл өкүлүбүз, унутпагыла эч качан. Рахмат. Рахмат.